Кайсы бир бактылуу көзүрмемдерди эске салган көргөндө жагымдуу маанай тартуулаган клиптер бар эмеспи? Мына ошол бир канча жыл мурун тартылган клиптерден тааныш түздөрдү көрүп, таанып калсак жылмайып да алабыз. Ошол учурда кайсы бир клипте жөн гана роль жаратып жүргөндөр бүгүнкү күндө кыргыз элине белгилүү адам болгондор да жок эмес. Бешиктеги баланын бек болорун ким билет демекчи Наристе ансамблинин «Сен менин айтылбаган ырларымсың» деген ырынын видеосунда тыпылдап барабайын ойноп жаткан бала келечекте кыргызга аттын кашкасындай таанымал таланттуу режиссер болорун ошол убакта эч ким билбесе керек. Ал учурда көпчүлүк сүйүп көргөн тасмалардын атасы Эрнист Абдыжапаров. Негизи мындай болду да, ошол бир жайында телевизор көрүп атсам эле бир телевизордон бир ансамбль ойноп атат, анан карасам эле менин классташтарым Искакыр деп атат, Абдыш Лёнико чертип атат. Анан ичим аябай күйдү да. Кадимкидей тим эле туталанып эмне кыларымды билбей, эшикке кирип чыгып, булар ойноп атат, мен эмнеге ойнобойм? Анан жок, мен ырдашым керек эле, мен айып билбейм, эчтеке деле билбейм. Анан жок эле дегенде барабан чертсем болот эле да, анан ошол түнөк жүрөгүмө түнөк алып калды. Мен сөз барам, мен сөз ойнойм, мен сөз киришим керек деп. Эрнист мырзанын өжөрлүгүн ушул жерден байкаңыз. Кайсинг учурунда ыр билбесе да эптеп ырдап, кийин топтон чыгып кеткенине карабай улам бара берип иштеп калган экен. Анан балдар бири бирин түртүшүп анан түртүп атканда бир убакта анан менден чыгарды, мени кубалай албай атканда анан менден көрүп туруп, ты больше на репетицию не приходи деп мени кубалап ийди. Ошентип айткан замат эле көз жашыман тамчыларды менен ата баштады. Анан ыйлап туяда мени кетирип салган турбайбы, эми ойнобой калган турбайбы деп. Ошентип анан бир үч күн барган жокмун, үч күн сабакта окуган жокмун, көңүлүм да көтөрүлгөн жок, ошо үч күн ыйлап жаттым да үйдө. Сабакка да барган жокмун. Анан болбойт экен, ошо жашоо жок болуп калды да мага. Анан кайра барып туруп анан Владимир Андреевич, простите меня, я больше не буду. Мен күнөөм жок болсо дагы ошо кечирим сурадым да, простите меня десем, анан макул деп анан ладно, приходи деп койду. Анан дагы бир ай ошентип барып аттым, анан аягында Токо деген бала көрсө барабанга жазылыптыр да, анан ооруп калып больницага жатып калыптыр, ошону күтүп атыптыр. Анан бир ай жок, эки ай жок, анан акырында анан түңүлдү окшойт, анан мени чакырды. Анан биринчи жолу ошондо сахнага чыгып бардым. Анан Йоникадан бир карандашты алып туруп анан түкүлдөтүп попробуй постучи деди. Анан мынтип анан такылдатып көрсөм, а теперь мом деп анан ар кандай ритмдерди деп бүт баарын кайталап бердим. Анан барабанга отуруп көрчү дейт. Анан барабанга сразу отуруп алып анан пионерский маршты ту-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 ту деп баягы пионерский лагерден үйрөнгөндөн мен билсем эле все барабан черте баштайсың деп туруп отургузду. Отургандан баштап эле анан уже барабанды черте баштадым, көрсөткөрдүн таңкылдатам, чыкканда таңкылдатам, бош убактында баягыда такылдата бер деди. Анан ошондо көнүмүш адат болуп калды, үйдө чай ичип отуруп алып таңкылдатам. Анан бир жылга жетпей эле уже чоң ансамбльдеги Сергей Рашубкин деген уже армияга кетип калганда дароо алышты. Ошондон баштап эле анан чоң ансамбльде ошо Шамшы Күтүбаевтер менен далай далай жерлерди кыдырып ошентип анан барабан чертип калган. Учурда тамашоо долбоорунун жигиттери канчалаган клиптерде жана тасма талааларында өздөрүн татыктуу көргөзүп келатышат. Алардын бири Аккеме командасынын тармалчаштуу жигити жанышты 4 жыл мурун тартылган Каникейдин өзгөчө аталыштагы Карачаң ырынын клибинен көрө алабыз. Жаныш мырза тартылуу учурундагы күлкүлүү көзүрмөмдөрдү айтып берип, клипте мени эч ким тааныбайт эле. Силер таанып калганыңар таң калыштуу деп жылмайды. 2009 же 2010 2-курста биздин хореографов эжебиздин тааныш экен Каникей, анан суранып калды, силерде мындай танысуулар бар, бизге клип керек болуп атабы деп. Анан ыржатты же эле бизге эле кайрылып калды. Биз болсо ошо группанын ичинен өзүчөнчө топторго бөлүнөбүз да. Анан биз беш болуп иштечикпиз, өзүбүзчө билепчи юман деп танысуулар болуп. Анан ошол жерде мондай Каникейдин клибине бий коюш керек экен дейт. Барып эле жолуктурду бизди, өзүнүн продюсери келип анын маанисин айтып берди клиптин. Продюсер өзүнүн оюнда бар экен, кандай образ керек экен, бизге ошо бий керек болду деди. Ошол анан биз жанагы эшиткени көрбөй жанагы кол коюп эле
адамдар жарылып атат бир жерде, мисалы койгой атат, жөнөкөй эле макул макул эле ошол эчтекени көрбөй өз ишин кылып аткан адамдардын образын бий менен көрсөтүш керек болчу. Жана ошолорду көрсөтүп коебуз. Ал кептен да таанылбайт эч ким. Мага да ошо таанылбаганда жакшы болду. Кийин там ошондо да сен турбайсың деп эч ким айткан жок. Мисалы сиз мисалы сурап койгондо таң калдым, кайдан билип калды депчи. Учурда ырчы катары таанылып калган Асель Кадырбекова алгач ырчы эмес клиптеги ролдор аркылуу элдин назарын бургандай. Мисалга алсак, Мирбек Имамбековдун Карындашы Матурунун клибинде карындашын образын берсе, Ильяз Абдыразаковдун Кызган Амырынын клибинде Ильяздын сүйлөшкөн кызы болуп катышкан. Ал клип 2007 жыл болуш керек. Клипке ал кезде мен телевиденияда иштечүмүн. Телевиденияда иштеп, ал телевиденияда көбүнчө клиптерди тартып иштечү да. А мен алып баруучу болуп иштечүмүн. Ошондуктан көп ырчылар келип калышчу. Ошол кезде эле Мирбек байкебиз келип, анан интервью алгам. Анын бир кызыктуу окуя болгон, мындай мен алып баруучу болуп турам, эмес суроо берип калыптын да, мындай качан сүйгөнсүз депчи, акыркы жолу качан сүйгөнсүз десем, мени карап тамашалап 5 мүнөт болду деп атпайбы. Анан эфирде биринчи жолу чыккан, биринчи эфирим болчу. Мындай аябай толкунданып, аябай Мирбек байкени ошондо жаман көрүп калгам. Анан кийин 2 күн өткөндөн кийин бизде ошо клип тарткан байкем, сен клипке тартат экен, тартылбайсыңбы? Сен тартылбасаң, анда бизден тартпайм деп атат деп айтып калды. Анан бир жиним келет да, кой жакшы чыгармачылыгын баалачумун мурда. Анан ошо айткан жаман көрүп калдым, бирок эмне болсо дагы тартылгым келип, тартылдым. Биринчи клип болгондон кийин аябай толкундандым. Бирок бат эле өтүп кетти, көзүмдү ачып чоң чейин эле. Бирок ошондо биринчи жолу ырчы болом деген максатты ошол кезде койгом. Ашыгып шашылам, кабарын таппай, бактыма ачылган кубанычка батпай. Ал кезде да бизге эфирге келип жүрчү. Анан келип кыз издей деп айтып калышты да. Анан аябай кыз издедим да. Бир 2 сааттай издедим. Анан улам Ильяз байке кирип коет, чыгып коет, кирип коет, бир карап коет. Анан ошол кезде анан кийин айтышты, балким сен эле тартыласың деп. Анан макул болгом. Кубик Калыков менен Асель Турдалиеванын Анжоок аттуу тамашалоору көпчүлүктүн эле эсинде. Ал эми андагы тыпылдаган тың кыздын ролун Айпери Кубик кызы жараткан. Үйдөгү клипти көрсөңүздөр керек, баардыгы эле көрсө керек. Ошол чайникте турган аракты келип төгүп туруп, мен чайдым деп туруп кетип калам да. Ошондон чайник көтөргөндө алым жок болчу, ушунчалык кичинекей кыз болчумун ал учурда. Биринчи ошол клип мондай немеге аралашканым ошол эле учур, 10 жашымда аралашып калыптырмын көрсө. Ошондо эле башталыптыр мынакей. Мына ошол кичинекей кыз чоңоюп сүйүү темасына арналган Ильяз Абдыразаковдун Эргүү аттуурунун клибинен да көрө алабыз. Ошол Эргүү деген ырына клипке Айпери бизге ошол клип тартатабыз, бир кыз керек, машина айдай алган кыз деди. Эми мен анда укмушту деле айдабайт болчумун. Машина отуруп машинаны башкарган бир кыз керек дегенден тартылып калдым. Эми ал жерде сюжет деле аябай бир урушуп жатканындай история деле жок ал жерде. Азгырасың жан дүйнөңдү ак кайыңдай бүр байла. Ал эми учурда канчалаган кыздардын жүрөк оорусуна айланган Данияр Эрматов бир убакта татына кыздын колун кыса кармап сүйүүгө таазим деген Замир Мырзанын клибине тартылган. Ал клипке тартылып калганын себеби башында Замир Мырза байкебиз келип эринисинин үйүнө келип клип тарталы деп калган. Анда эриниси Сыдыков да жакшы таанылып элек болчу, эч кимге клип тарта элек болчу. Анан келип мен фотосессия кылган болчумун ошол клипке түшкөндөчү. Ошол сүрөттөрүм көрүп анан ушул баланы тартпайлыбы деп мени тааныбайт деле анда, себеби мен ырчы катары таанылып элек болчумун чынын айтканда. Эриниси мага чалып ошол Замир Мырзанын клибине тартылып бербейсиңби десе, мен ойлогом да эми тамашалап атат деп койчу деп ишенбей, анан Замир байкебизге үйгө келип
айтып калышты ушундай тартылып бер деп анан макул болуп ошентип тартылып калган. Бул клипке чейин мен ырчы, ал эми клипти тарткан Эрни Сыдыков клипмейкер катары тааныла элек болчу. Ушул клип мен ырчы болушума түрткү болсо, Эрни Сыдыковдун клип тартууга болгон кызыгуусу мурункудан да күч алган, дейт Данияр мырза. Ошондой эле ошол Эрни Сыдыковду дагы Эрни Сыдыков кылган ошол клип десем болот. Себеби андан кийин бүт ырчылар Эрниске тарттырып, андан кийин мен Токтожанына тарттырдык, ошентип аны дагы клиенттер көбөйүп кетти да. Мени дагы ырчылыкка түрткү кылган ошол, Эрнисти дагы клипмейкер кылган ошол клип десем болот. Эмне демекчибиз, клип каармандарына да, ырчыларга да эл сүйүп көргөн, унутта калбай турган эмгектерди жарата бергиле.